Быйыл Кочкор районунда жазгы айдап себеп өнөктүгү өз убагында башталды. Бул жылы аймакта 14,5 миң гектардан ашык аянт өздөштүрүү пландалууда. Анын 1100 гектардайына буудай, ал эми 7600 гектар аянтка болсо арпа себеп болжолдонууда. Кочкор районунун Комсомол айынын тургуну Бекназар Мурзакулов үлүшкө тийген 7 гектарынын 3-ün өздөштүрүүдө. 2 гектарына арпа айдаса, калганына тоют катары беден уругун себүүнү пландап жатыптыр. Карыя жазгы талаачылыктын камын кыш деле көрүп баштаган. Ал учурунда үрөөндү белендеп койсо, айдап себүүнүн алдында талон менен дизель отунун сатып алган. Айдоонун баасы былтыр карганда быйыл көтөрүлдү. Жалпы баары көтөрүлүп аткандан бүт эле көтөрүлдү. Малаты, планировкасы деле айдоо чабу себеби бүт эле көтөрүлдү жылдакка караганда. Жалпы элдик чогулуш жыйнашы өткөрүлүп, ошону менен эметилди. Себеби тукумду болсо 3 айдап жүргөн тукумдан септик ошондон алып даяр. Райондо талаачылык жумуштары кызуу жүрүп жаткан маал. Өнөктүккө даяр техникалардын бардыгы иш үстүндө. Жер айдатып, аны түздөтүп, кайра тырматып, үрөөн септириш үчүн кезекке туруп, трактористтин артынан чуркап жүргөн дыйкандар ондоп саналат. Аймакта айыл чарба шаймандарынын 80% эски, анан калса жетишсиз болгондуктан механизаторлор эски техникаларды кураштырып чыгып, кызмат көрсөтүүгө аргасыз. Маселен, бул илгерки кастамандуу ДТ тракторун Нурлан Айбылда уулу дөңгөлөктү кылып жасап чыккан. Ал техниканы кураш турга көп деле убакыт коротпогонун айтат. Эми белки Кастаман менен салыштырмалуу бул. Эми ал ага караганда тынч, жаныңа өзүңдүн жаныңа тынч. Ошондой эле иштейт. Иштегени өзүн эле эми алмаштырганда дөңгөлөктөрүн гана салдым, анан зилдин передний мосун салдым, передний балкасын салдым. Эми дагы жазачы жерлерим бар эми. Артына комбайндын дөңгөлөгүн бастым. Кочкор райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгынын маалыматында айдап себеби өнөктүгүнө аймакта 400'den ашык техниканын түрлөрү кызмат көрсөтүүдө. Былтыр дыйкандар лизинг аркылуу 4 техника алышкан экен. Техника парк мамлекеттик почти жок, азыр МТС-тер бар. Мындай бизде биздин Кочкор районунда азыр 3 МТС иштеп атат азыр мезгилде. Бирөө Кочкор айыл өкмөтүндө, бирөө болсо Семиз Бел айыл өкмөтүндө, бирөө болсо Кочкор айыл өкмөтүндө дагы Теңдик айылында. Кочкор МТС деп жаңы уюшулуп, жаңы ачылып атат кылайбы. Талаачылык жумуштары май айынын ортолорунда аяктары күтүлүүдө. Бул жылы дан эгиндери жылда өздөштүрүлүп жүргөн аянтка себилет. Жүгөр талаасынын көлөмү 105 гектарга чейин көбөйтүлөрү белгилүү болду. 15 гектарга кант кызылчасы өстүрүлөт, уругу алынып келинип, себүүгө даярдалууда. Дүйшөн Шаршенбеков, Нурзабылаев, Ала Тоо 24, Нарын облусу.